Мына баардык шаарыбыздагы мугалимдердин жамааттары, мектептердин жетекчилери, ошондой эле мына өзүңүздөрдүн конкурска катышуучу мыкты мугалимдериңиздерди алып келип, мына сынакта баардыгыбыз чогуу көрдүк. Билим берүү бөлүмү жанекчи баш болуп Темиржан Кудайбердиевна бүгүнкү жакшы деңгээлде уюштурган мугалимдердин сынагын жакшы деңгээлде уюштуруп, жакшы өткөрүп, жакшы баалап, бизде мыкты мугалим быйыл да көп экендигин көрүп, биз сиздер менен ыраазы болдук. Бул жерде, албетте, мектеп эме билим берүү жаатындагы биздин профсоюздун төрагасына мен ыраазычылык билдирем. Мугалимдердин жакшы иштерин баалап, жакшы аракетиңизди кылыптырсыздар. Албетте, мугалимге канча бааланса, иши баары бир аздык кылат мугалим. Себеби өздөрү айткандай, булар жүрөгү менен балдарды сүйгөн адамдар, булар жүрөгү менен өз билимин балдарга берген адамдар. Качан гана өзүнүн жүрөгү менен билимин берсе, ошол баладан жыйынтык чыгарат, мугалим өзүнүн ишинен жыйынтык чыгарат. Мына бүгүнкү жыйынтыгыңыздар, ар бир мектептен чыккан баатырларыңыздар, ар бир жамааттын намысын коргоп келген, ошол мектепте өзүнүн өзгөчөлүгүн көрсөтүп келген жаш мугалимдериңиздер. Булар келечекте жакшы мугалимдер болот, кудай кааласа. Азыр жакшы мугалим.